Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Манас шаары бойлоп баардык жарнаманын түрлөрүн бекер тартып берип атабыз. Ыйык орозо айынын урматыначы. Курман туткан орозолор кабыл болсун. Каналга катталып койгула, мекендештер. Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Кара Дарыя айылынын нефтисинен, мекендештер, мына дөңгө чыккандагы чектерден ошо чоң чек сатылып атат. 15 соток экен. Чаңгыр Таш мектебине, спорт залга, садикке жакын, мекендештер. Стоянканын жанынан эле чыгып келесиз экенсиздер да. Көрүп атканыңардай, 15 соток жайыт кенен. Мал койго кызыккан бир туугандар ушул видеону таратып койгула. Жайыт кенен, малды бага бересиздер. Бул жаккачы кааласаңар, ортодон бөлүп туруп эки чек кылып алсаңар болот. Эки бир тууган же эки дос алып туруп элечи, наркы жактан нары көчөгө чыгат наркысы, берги жактан могу көчөгө чыгат. Бул жагын тосуп, тал пал, терек берек эгип, көлөкө кылып, кааласаңар, биз эгин пегин кылып, мына как мону кошуналарга окшотуп, ошондой кылып тосуп алсаңыздар деле болот, мекендештер. Кызыккандар ушул видеону жөнөтүп койгула. 1,5 миллион сурап атат, ала турган адамга жакшы кылып торг кылып беребиз дейт. Ушул алып калгыла, мекендештер. Суу келиптир, мына көрүп атканыңардай, свет келиптир. Документтери так болгондуктан тартып атабыз. Ал жагын өзүңүздөр дагы такташтырып, сураштырып аласыздар. Аманчылык болсун, жакшылык күндөрдө жолугуп жүрө берелик. Ассалому алейкум.